Сага мүмкүнчүлүк болуп, мындай көчүп кетиш керек болуп турган болсо, кайсы өлкөгө кетет элең? Кореяга. Мүмкүнчүлүк болуп калса, сен кайсы өлкөдө жашайт элең? Америка. Америка. Рахмат. Саламатсызбы, саламатсызбы? Да, здрасте. Сага мүмкүнчүлүк болуп калса, кайсы өлкөгө көчүп кетет элең? Эч нерсе көчпөйт болчумун, Кыргызстанда калмакмын. Тачынабы? Да. Точно Кыргызстанда калмаксыңбы? Да. А эмнеге Кыргызстанды тандамаксың? Балким, мен башка өлкөгө барып бир нерсени үйрөнүп, бирок мен дайыма Кыргызстанда жашагым келет, анткени биякта баардык жакындарым бар, досторум бар. Анан мага негизи биздин тургундарыбыздын менталитети жагат да: ыйманчылык, дос, как этот, гостеприимство, вот это все. Чоң. Сенин майрамыңа бөлөнгөмүн, өзүңдөн агарганмын, көгөргөн. Мен сенин кулунуңмун, Кыргызстан, мен сенин кубанычыңа, мен сенин кубанычыңа, мен сенин кубанычыңа төрөлгөм. Ару.